чет өлкөлөргө чыгарылга миллиондогон доллар. Заводится путём контрабанды. Райбек Матраимов калкалаган коррупция. Коомчулукта бажы өткөрмөө бекеттеринде коррупция гүлдөгөн деген түшүнүк Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери эле калыптанып калганы жашыруун эмес. Бажы кызматкери дегенде эл байлыкка, мансапка мас болгон коррупционерди элестетчү. Эң ириде алыстан жол арытып Кыргызстанга келип, аны саз келгенсип өткөрмө пункттарындагы азаптуу текшерүүлөрдөн өтмөй, орто эсеп менен 11 сааттан ашуун убакыт күтүп турмай. Бушайманга салган бул көрүнүштөн тез чыгуу жолу тек гана акча экенин айдоочулар жакшы түшүнүшкөн. Эми мындай терс көрүнүштү жоюу иштери жыйынтыктарды бере баштады. Жогоруда сөз болгон көйгөйлөрдү ооздуктоодо бажы кызматын сан эрептештирүүдөгү смарт бажы системасы негизги ролду ойноду. Ийгилик жараткан бул ыкма Кыргызстанда гана эмес, дүйнө коомчулугунун да көңүлүн буруп, Улуу Британияда 100 жакын компания катышкан сынакта дүйнөдөгү мыкты 4 бажы системасынын катарына кирди. Сөз болуп жаткан смарт бажы деген эмне? Алдыда кыскача түшүндүрүп берели. Бүгүнкү иштеп жаткан пункттарда Торугарт, Эркечтан баштаган ири өткөрмө жайларда акылдуу камералар орнотулду. Бажы тариздөөчү жайларда көзөмөл камералары иштеп жатат. Транспорттордун жана товарлардын өтүшү, бажы операциялары онлайн режимде көрүнүп турат. Машинада өткөн жер кайсында? Модерлер ба? Айдоочуларды убайымга салган орунсуз текшерүүлөр жоюлду. Дегенибиз, азыр өткөрмө пункттарга келген унаанын ичинде кандай жүк бар экенин онлайн көрүүгө болот. Азыр өткөрмө пункттарда көзөмөл жүргүзгөн органдар бажы кызматы тарабынан иштелип чыккан санарип тамга системасы менен иш алып барышууда. Бул ыкма кагаз түрүндөгү каттоону жокко чыгарды. Алдын ала берилген маалыматка таянып, тиешелүү көзөмөл органдар гана текшергенге укугу бар. Мурдагыдай бир жүк жапыр текшерилбейт. Дагы регистрация деген каттоону жокко чыгарып, журнал мурдагыдай баарын жокко чыгарып, ошол бир системада иштөөсүн камсыз кылып бердик. Бул деген сөз өткөрмө пунктте иштеп жаткан мамлекеттик органдардын санариптештирүүсүн дагы биз камсыз кылып бердик десек болот. Смарт бажы системасы эң ириде айдоочу менен кызматкер ортосундагы байланышты биротоло жоюп, коррупциялык алишемдиктерге чекит коюуда. Анын натыйжасында азыр бир унаа өткөрмө пункттардан 10 мүнөттөн 50 мүнөткө чейин убакыт аралыгында өтөт. Өзбекстандан чыгып келдим азыр бияка, жүк ташап, Ферганага ташап келдим. Аз мына кирдим, регистрация кылып, паспорттон өттүм, нарыктан өттүм, транспорттук лицензиядан өттүм. Кетип бир 15 мүнөт убакыт кетти. Мурда өзүбүз келип, акырына чейин чуркап жүрсөк, азыр мезгилде алдын ала маалымат берип коебуз, машина келет, тез арада бир 5-10 мүнөттүн ичинде оформтетип, эме кылып чыгып кетишет. Көңүл бура турган дагы бир жагдай бар. Азыр бардык өткөрмө пункттардагы иштин жүрүшүн бөлүм башчылар гана эмес, министр, өкмөт башчы, керек болсо президент да көз салуу мүмкүнчүлүгү бар. Бул үчүн кырдаалдык борбор түзүлгөн. Онлайн режимде эле бажы кызматынын ишмердүүлүгүн толугу менен көзөмөлдөй алат. Кайсы жерден аз түшүп атат, кайсы жерден көп түшүп атат, эмне себептен ошондой болуп атат, себептерин ошол тийиштүү талдоо жүргүзүп, жетекчилик дагы менен биргеликте ошол маалыматтарды талдап турабыз. Эми салыштырып көрөлү. Мурда тагырагы Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери бажы төлөмдөрү эң көп чогулган жыл 2019 жыл саналган. 43,3 миллиард сом топтолгон. Ал эми былтыр 2023 жылы бажы төлөмдөрүн чогултуу тарыхый көрсөткүчкө жетип 111,5 миллиард сомду түздү. Ушул жерден түшүндүрө кетчү жагдай бар. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө болгону жыл сайын бажы алымдарын которуп, андан кайра бажы алымдарын алып турат. Мурда Евразиялык экономикалык биримдике мүчө мамлекеттерге азыраак берип, көбүрөөк алып келген. Акыркы жылдары Кыргызстанда бажы төлөмдөрүнөн түшкөн каражат көбөйгөндүктөн, Евразиялык экономикалык биримдике көп суммада каражат берип, азыраак алууда.
түшүндүрө кетели. Негизи бажы кызматы 2019 жылы иш жүзүндө 37,7 миллиард сом бажы төлөмдөрүн чогулткан. Анын ичинен 11,5 миллиард сомун бажы алымы катары ЯЭПке берип, кайра алган сумма 17,1 миллиард сомду түзгөн. Ошентип жалпы сумма 43,3 миллиард сомго жеткен. Ал эми 2023 жылы иш жүзүндө 137 миллиард сом бажы төлөмдөрү түшкөн. Анын ичинен 50,9 миллиард сомун ЯЭПке бажы алымы катары которуп, андан кайра 25,5 миллиард сом алган. Жыйынтыгында мамлекеттик бюджетке 111 миллиард сом бажы төлөмдөрү түшкөн. Мындайча айтканда, бажы кызматы 2023 жылы 2019 жылга салыштырмалуу 100 миллиард сомго көп чогултту. Бүгүнкү күндө Кыргызстанга кирген жүктөр мурдагы көлөмдөрдөн бир аз эле жогорулады. Ошону менен бирге бажы алымдары көтөрүлбөй туруп, акыркы жылдары жүргүзүлгөн реформалардын негизинде бажы төлөмдөрү эселеп өстү. Албетте, кыска убакыт аралыгында бажы кызматында жүргүзүлгөн олуттуу реформанын баарын санап берүү мүмкүн эмес. Биз сиздерге бир четин гана айтып бердик. Азыр бажы кызматынын иштөөсү түп тамырынан бери өзгөрдү деп айтсак жаңылышпайбыз. Эң ириде ачыктык камсыздалып жатат. Илгери коррупциялашкан бажы кызматы бүгүнкү күндө казынаны толтурган негизги тармактардын бирине айланды. Бул өлкөдөгү социалдык имараттардын курулушунун жапырт жүрүшүнө, айлык акы, пенсия, жөлөк пулдардын көбөйүшүнө салымын кошууда. Демек, бүгүнкү күндө натыйжалуу иш алып барууда десек жаңылышпайбыз.